5 сотук жери, электричество, суу бар, достор. Мына, Кыргызстан өнүгүп атканын көрүп атасыңар күндөн күнгө. Ушул жака чейин асфальттанып келген, ары көздөй 500 метр аралыкта жайгашкан 5 сотук жери жана ошондой эле үйү менен кошо срочно сатууга жана ошондой эле вариантка да чыкты. Автоунаалар да каралат. Мына, таза аба, вид. Ар жагын ала турган болсок, ушул жерден, достор, 10 мүнөттүн ичинде магистраль Алматинкага барсак болот. Баасы 59 000 доллар деп атат, дагы жакшы сүйлөшүү жолдору каралат. Мына, достор, сатылып аткан үйгө баруу үчүн Алматинка, Азия, ушул жерде заправкалар. Өйдө жагын ала турган болсок, достор, бул жер Супар жана ошондой эле мечит. Мечитке жетпей, сол тарапты көздөй бурулсаңыздар, мына ушул жерге саатты карап 8 мүнөттө, достор, келдик. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, мына, топурактар түшүп, асфальттанган жолгонго даярданып алат. Негизги линия сол тарапта, ушундай Восход магазини жана ошондой эле оң тарапта мечит жайгашкан. 5 сотук жери менен ушундай угловой көчөдө жайгашкан, достор. Суу бар, электричество бар. Андан сырткары, мына ушундай үй, ичин сыртын өзүңүздөр бүтүрүп аласыңар. Крышасы сапаттуу болуп жабылган, мына, тегерек четин тосуп. Достор, таза аба, пристройка кылам десеңиздер деле, ар жагында, бер жагында участок 17ге 30 метр болгон, мына, угловой көчөдө жайгашкан. Тигине сол тарап видти көрүңүздөр, таза аба, мощный. Бул Алматинка магистралдан бир 10 мүнөттүк жолдо жайгашкан, мына ушул жерде. Анан пристройка кылам десеңиздер, абдан кенен место бар. Азыр үйдүн ичинде көрсөтөлү. Ээсинин номери мына 0707 08 01 95 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланыша бериңиздер, достор. Достор, үйдүн арт тарабында ушундай 2 тонналык бачок бар экен. Андан сырткары, пристройкага дагы бул жерде абдан кенен место бар, мына, өзүңүздөр көрүп тургандай. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан, достор. Достор, бул жер кире бериш. Киргенден кийин оң тарапка ала турган болсок, ушундай санузел жайгашкан, электромонтаж бүтүп, кум шыбакталган. Мына, ушул жерге кирсек, бир бөлмө, терезелер пластиковый жана ошондой эле мына ичинде дагы бир бөлмө, ошондой эле гостиный бөлмөсү, достор. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып кетиңиздер. Сөзсүз түрдө арзаныраак үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Таза аба, өсүп келе жаткан райондордун бири. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.